Leylek rayonunun yaşoocularının satsaldık maseleleri menen tanışuğa bargan Respublika Atajurt frakciyasının deputattarı, algaç aymaktan çıkkan ataktuu mamlekettik işmer, Kırgız el baatırı İshak Razakovtun esteligine gül koyuşup Kur'an sürüştü. Alıstan elekülderi gele jatkanın ukkan jergiliktüü aksakaldar menen daткайым активдүү байбичелер тобу депутаттарды жылуу тосуп алышты. Жолугушу маданият үйүндө өтүп, элекүлдөрүнө арыз муңузду айтып калалы дегендер залга батпай турушту. Лейлекте суу, чегара, мектеп, балабакча, жол жана башка социалдык маселелери курч турат. Алгач сөздү депутат Даавалды Тилаев баштап, андан соң фракция жетекчиси Өмүрбек Бабанов улантты. Анда аймакты өнүктүрүү боюнча бир топ сунуштар айтылды. Мисалы, алыскы аймактарга ишкана курган инвесторлорду 5 жылга салыктардан бошотуп, алардын бутуна туруп кетүүсүнө жардам берүү. Anan bugün gelgen sebebimizin negizgi sebebi şu sizlerdi gelip şu cayında köygöylördü bağırın men özgöçö bilem. Andan sırtlarımına liderge de men daim ait duram şu köygöylördü. Andan sırtları dağı buna gelip sizlerin özünüzdür men bağırlaşıp hukup dağı şu masellerdi çeçkenge buna cergülüklü birlik menen coğorku birlik menen hükmet menen birlik menen çeçkenge biz hareket kılavuz. Көп маселелер бар, бирок көп маселелер чечилип атат, биз дагы чечебиз. Силерде кварц, көмүр кени, мунай чыгып атат. Ушул жөндө да мынакей табылдык аппаратчы менен талкууладык. Ошол жерге ушул бир заводду караштырбайбы депчи, заводду караштырбайбы деп. Ошонун негизинде араңарда бизнесмендер болсо, бизнеси бар, ошо проект жаза турган адамдар болсо, жанагы стекольный же башка завод ошо кварцты колдонуп турган жазып келсеңер, мен ойлойм табылдык аппаратыбыз мен баш болуп жана российско-кыргызский фонддон акча алып келгенге жардам беребиз. Жардам беребиз. Айыл чарба жагына кетсек, айыл чарба жагына кетсек. Айыл чарбада мынакей кайра иштечүүчү кичинекей мекемелерди курам десеңер, чоң, орточо мекеме курам десеңер, бүгүнкү күндө өкмөттөн 6% сом түрүндө 5 жылга 7 жыл убакытка берилет деген акча каралган. Бизнес план жазып келсеңер, курулат ошол жерде ишканалар, кичи ишканалар курулат. Мен акимге да айттым мынакей, зам акимге да айттым. Ар бир айылдан мына ошо колун неме иштейин деген балдар болсо, проект жазса, ошолорду чакырып алып, жанагы экономический проекттерин аныктап жазып туруп, Бишкекке келип ошолорду мындай орустар айтат, лоббировать этип, мындай түртүш керек да, эч нерседен уялбай, тартылбай, тартынбай. Ошону жашоо өзгөрөт, халктын жашоо өзгөрөт. Андан соң жолугушуу суроо-жооп форматына өтүп, элекүлдөрү электриктерди болгон көйгөй маселелерди ачык айтып баарлашууга чакырышты. Айлык алчуу ишканаларда тармактарда андай эмес экен, бир гана мугалимдерге айыл багы мындай майрам күндөрү үчүн айлык берилбей жатат да, төлөнбөй жатат. Эгер да бир май айында 2 майрам, 3 майрам болсо, ошол майрамдар үчүн айлыктарды кыскартып жатат. Майрамдарда жанагы сиз айткандай төлөнбөй жатат деген. Мен муну жазып алдым, табылдык аппаратчы жазып алды. Биз муну сөзсүз карап чыгабыз бул маселени. Биздин арка зонасына мына ак тоок деген жерден сууну чыгарып, ошол жерде жок дегенде бир 30 миң гектар жерибиз курук жатат. Жарымысыны болса да ошону өздөштүрүп, ана мына кулундунун үстүндө дагы жер бар, ошону өздөштүрүп, анан ушу Разаковдун жолдон жүрүп, Разаков мына кулундуну неме кылып кетти, гүлдөтүп. Силер ушуну гүлдөтүп берсеңиз, силерден суранабыз. Жаштар орто мектебинин абалы оор. Авариялык абалда. Мында жергиликтүү кеңеш бардык мүмкүнчүлүктөрдү издеп таап, эмчисинин заключениясына чейин алып бердик. Быйыл жаңы курууларга тыюу салындык. Парламентте, өкмөттө себеби мына башталган мектептер, садиктер 15 жыл, 20 жылда бүтпөй атат. Ошого быйыл баардыгын бүтүрүп алып, анан жаңыны баштайык дедик. Бирок жаш тилектикини мен титулга киргиздим эмки жылга. Болбосо башка каржы булактарынан же башка бир проекттер менен аракет кылабыз азыр. Я
Камалединова Мавлия Гарафовна из города Сулюкта, воспитатель 46-летним стажем работы. Наш детский сад уже существует 35 лет. Не было ни одного капитального ремонта. У нас очень большая, огромная просто просьба помочь нам вот в этом проекте, так как все коммуникативные оборудование, все в негодном состоянии. В каждой группе вместо 25 у нас по 50, по 60 детей. Вы только представьте, чтобы умыть хотя бы даже детей в одном рукомойнике, сколько нам нужно времени, чтобы помыть 60 детей. Спасибо огромное вам за труд. И вам спасибо, и очень-очень просим нам помочь в продвижении нашего проекта по ремонту. Спасибо. Хорошо, вот это, есть письмо, да? Kulundan kelgen meni. Şu köçede baldar vardı ki kelinde bir rastiyaga ketip kalan baldar bizde kalan da endi. Detsat yok. Oturasında deputatlar da var. Yer tapkan yok. Detsat kirgizeyim de sülesim. Yer meselesi ve çeşkiledigi. Ana bu kulunda oyca boz. Kireviçteki boz bu. Ben keçeyme kıl 9 milyon son böldürdüm. Kulundun bozu bütün. En teknologiya tarafta önükkün. Bu Japon eli olu atpayı hazır. Dünyasında Japon eli olu atat. Ошондо баланы балабакчага 3 жаштан 2 жаштан бере баштаган баланы ал мектепке барганда анын билими бир 30-40 пайызга чейин жогору болот экен. Балабакчага барбаган баладан да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө биз балабакчаларды кайра жандандырып, балабакчаларды башташыбыз керек. Баягы Союз өлкөсүндө коммунисттер билгенде мен да балабакчага баргам да. Ошондо биз балабакчаны жандандырабыз, Кудай буйруса. Балабакчан. Бардыгын балким бир заматта болбойт, бирок ошол тараптуу иштейбиз биз. Ак кум, кварц кумы деп жана айтып калды. Ушул кварц кумуну 20 жылдан бери иштетип келатабыз. Лицензиябыз бар. Мына майлы суудагы ламповый заводко основной сырьёну биз беребиз да. Лампочка чыгарганга. Сүлүктү Лейлек регионуна бир производство ачыш керек болуп атат да. Анан биз ушул на основании кварцовый песка бизде месторождение болгондуктан мини-завод по производству стеклотары. Бизде проект бар. Мен мындай кылалы. Эмки жумада убактың болсо, сен Бишкекке кел. Өкөз болсо жанагы российский кыргызский фондко кайрылып туруп, мен сага ошол жага жана кредит алганга жардам берейин. Эл өкүлдөрү менен жолугушуу 3 сааттан ашык созулуп, анда Лейлек районунун бир топ көйгөйлөрү көтөрүлдү. Депутаттар өз кезегинде бул чечилбей жаткан маселелерди парламенттин отурумунда өкмөткө жеткирип, алардын аткарылышын тыкыр көзөмөлгө алууга убада беришти. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, Бекжан Токтосунов, МТС, Баткен областы, Исфана шаары.